Ассалому алейкум, туугандар. Туугандар, бүгүн сатууга ушул көк ат чыгат. Жылкы сүйүүчүлөргө бүгүн ушул көк аттын маалыматын беребиз, кандай ат экенин сурайбыз. Азыр YouTube көрүүчүлөргө бир жакшы чыгарыш кылып берели, туугандар. Аттын жашына келсек, туугандар, жашы 5 жаш чыгып атыптыр. Буюрса, 5 жаш экен, кыргызча айтканда, эки асый болот экен, туугандар. Өңү түзүүн көрүп турасыңар, көк түстүү экен. Замирке, ат боюнча бир маалыматын бериңчи, бунун породасы кандай дегендей. Бүйрү, улагы жакшы да. Улакка. Породасы кандай бунун? Карабайыр. Кыргыз жылкы. Үйүрдө да жүргөнбү? Жүргөн. Аттын ден соолуктары кандай, буту, колдору? Таза. Ден соолугу, ичип жегени жооп? Жооп. Жакшы. Азыр дагы бир чаап көрөлү, оңго солго буруп, атты текшерип. Буруп коюңуз, Замирке, оңго солго. Повороттор жакшы экен, бир чаап көрөйлү. Айдаң! Айт, жаныбар. Кетти чуркаш. Замирке, эми аттын боюн айтың, андан кийин баасын айтың. Бою 1,65 чыгат да. 1,65 чыгабы? Баасы кандай болот? Азыр 2300 доллар. 2300 доллар. 2300 доллардан да кеми барбы, жокпу? Кичине түшүп беребиз. Кичине түшүп бересиз. Мына, туугандар, ушул көкчө кыргыз жылкы 2300 долларга коюлду, кеми бар. Кандай болду? Кыргызстан ичи доставкалар бар, э? Бар. Адрес, туугандар, Аксыда, Аксынын Кербен деген жеринде турат ат. Ушул жака келип, атты минип, жанына келип көрүп, туугандар, алсаңар болот экен. Номерлерди биз ар дайымкыдай эле астына жазып калтырабыз. Ушул жактан байланышып, WhatsApp, түз чалуулар, баардыгына байланышсаңар боло берет, туугандар.